Өтіп бараткан күндүн урунтуу окуяларын сунуштайбыз. 11 каналынын түз эфиринде мен Назика Атамбекова. Кутман кечиңиздер менен. Эмес ал соңку сааттарга алынган кабарлардан учкай. Стокгольмдогу кол салууга шектелип жаткан 39 жаштагы теги өзбек жараны экстремисттик көз караштарга жакын болгондуктан өлкөдөн чыгарылышы керек болчу дейт полиция. Борбор Азия мындай террордук чабуулдардан кийин радикалдар көп чыккан чөлкөм катары бааланууда, анткени менен жакшы жактары менен дүйнөгө тааныткан инсандар арбын. АКШнын МАМ катчысы Сириядагы химиялык чабуулду токтото албаган сынга алды. Бул арада Башар Асад АКШнын планга ишке ашпайт деп билдирди. Бул жана башка кабарлар алдыдагы жарым саат ичинде баяндайбыз. Египетте болгон жардыруудан 40-ка чукул киши каза таап, 100дөн ашуун ар кандай жаракат алган. Жекшембиде христиандарга караштуу эки чиркөөдө болгон чабуулдан кийин өлкөнүн президенти Абдель Фаттах аль-Сиси 3 айлык өзгөчө кырдаал абалын жарыялады. Жардыруунун жоопкерчилигин өздөрүнүн ислам мамлекети атаган экстремисттик топтор ойло мойнуна алды. Ошондой эле эскерте кетели, 1 апрелде Танта шаарындагы окуу имаратынын алдында болгон жардыруудан 16 киши жаракат алган. Бул маалыматка кошумча катары Норвегияда 17 жаштагы орусиялык жарандыгы бар жаш жигит кармалды. Ага жергиликтүү коопсуздук кызматы жардыруучу буюм менен алектенген деп айып коюуда. Норвегиянын полициясынын ою боюнча шектелип жаткан жаран мамлекеттик борбору Ослода жардырууларды пландап жаткан. Дүйнө жүзүндөгү террордук кол салуулар туурасында кебизди улантабыз. Стокгольмдагы чабуулга шектелип жаткан 39 жаштагы теги өзбек жараны экстремисттик көз караштарга жакын болгондуктан өлкөдөн чыгарылышы керек болчу деп билдирди Швециянын полициясы. Тергөө маалыматына караганда өткөн апта соңундагы кол салуу учурунда дал ушул шектүү жүк тарткан унаанын башкарганы айтылат. Унаа Борбор каланын чоо ортосунда чогулуп турган кишилерди сүзүп дүкөнгө барып урунган. Андан 4 киши каза таап, 15 киши ар кандай жаракат алды. Каза тапкандардын экөө Швеция жараны, калгандардын бири британдык жана Бельгия жараны болуп чыкты. Анткени менен бул окуя интернетте мигранттардын кодуланып жатканына кийинелеп жатат деп талкууга жем таштады. Колдонуучулардын айтымында жакында эле Санкт-Петербург, андан кийин Европа, Египеттеги соңку чабуулдар теги башка улуттун өкүлдөрүнө капталын салуу өңдүү мамиле жок деп айтууга болбойт дешет. Биз да бул болуп жаткан көрүнүштөргө көз жүгүртүү менен адистер кандай ойдо экенин билгибиз келди. Эмесе саясаттануучу Марат Казакбаев биздин студияда. Марат мырза, кандайсыз, жакшы келиңизби? Марат, сиз менен биз бүгүн дал ушул соңку кезде тилекке каршы жайкын тургундардын террордук чабуулдардын курмандыктарына айланып жаткан маселени ортого салган турабыз. Азыр эле мен айтып өттүм, бир мисал катары жанагы метродо катардагы мигранттарга карата жасалган мамиле туурасында, бирок учурда башка да маалыматтар бар. Мисалы, мигранттардын документтери катуу текшерүүгө алынып баштаган жана башка ушул сыяктуулар. Негизи бул нормалдуу эле көрүнүшпү же канткен күндө да жанагыдай жардыруулар, кол салууларга теги башкалардын аралашып жатканы улам келип чыгып жатабы? Мында карасаңар, чын эле ошо Россияда жана Швеция, Египетте азыр бул нормалдуу ситуация. Негизи суу коргандар жана коопсуздук органдары иштеп баштап атышат. Бирок мына карап атсаңар да Орто Азиянын жарандарга аябай кыйын болуп атат да. Мына канча кармалып же документтери туура эмес келтирип же пропискасы мөөнөтү бүтүп калып эле ошондон аябай мындай айтсак кыйын болуп атат да. Түздү айтып коюш керек. Эмне себеби? Негизи мына көрдүңөр, ушу теракт кылгандар негизи көбүнчө ушу жарандык Орто Азиянын мамлекеттеринин жарандыктары болуп атат да. Ошондон объективдүү ошон үчүн мындай ситуация аябай мындай оор болуп атат да бизгечи. Бирок кандай болсо дагы мына түшүнүп атабыз, терроризм бул аябай мындай жаман нерсе. Негизи ошо дүйнө коомдо бул негизи кандай механизм кетип дүйнө коом издеп атат, кандай болсо дагы. Эми башкы себеби негизи мына көрүп атасыңар, көбүнчө ушу экстремисттик өтө радикалдык, көбүнчө ушу интернеттен же социалдык байланыштан келе, соцсети ошоктан көбүнчө ушу мына маалымат боюнча деле көрүп атасыңар, Сирия, Иракта негизи канча ушу Орто Азиянын жарандары жүрүшөт. Негизи ИГИЛ жана башка экстремисттик группировка катышып негизи ошондон негизи болуп атат.
Марат, негизи соңку окуялардын болушуна дал ушул Борбор Азия мамлекеттеринин аралашып жатканына дегеле чөлкөмдүн имиджине таасирин тийгизбейби? Имиджин тийгизет, тийгизет сөзсүз. Мында карасаңар, мына сапер жардыруу болбоду бул терактта. Аякта мына Россиянын органдары так эле айтып кетишти, Кыргызстандын жарандыгы депчи. Бирок биздин негизи Кыргыз тарабы жана тышкы ишки министерствосу жарлап кетишти. Негизи бул Жалилов деген бул Кыргызстан жарандыгы эмес, негизи 16 жашында Россияга кетип калган, Россиянын паспорту. Бирок алардын эли негизи ишенип калышты, бул Кыргызстандын негизи Кыргызстан жарандыгы, ошон үчүн Кыргызстан аябай мындай имиджин аябай урат да негизичи. Ошон үчүн туура азыр биз Кыргыз тарабы Россиянын тарабы менен чогуу иштеп атышат негизи. Бирок кандай болуш үчүн негизи биздин коопсуздук органдар иштеш керек да. Марат мырза, негизи ушул өңдүү жардырууларды элге жеткирүүдө журналист басылмалардын салымы чоң, бирок ошол эле учурда чет элдик басылмалардын ушул улутка басым жасап чагылдырып жатканда Европа ошол эле чет мамлекеттерде жашаган мигранттарга таасирин тийгизип жатышат деп айтып жатышат. Сиз кандай ойдосуз? Эми Европада ушундай эле негизи маселе бар. Көрүп атасыңар, Россияда мигранттар менен аябай булар иштеп атса, Европада билесиң качкындар дагы да, Сириядан. Ошол жактан теракт болуп атат. Эми мен оюмча Европа же Россия болобу булар сөзсүз ушу теракт кылган жандар менен ушу мамлекеттер менен иштеш керек да. Например, Кыргызстан менен Россия иштеп атат кандай болсо. Мындай бир мындай повестка болбой атат да, кандай ушу бир мындай механизм менен иштегенге негизи азыр дүйнө коом жакшы таба албай атат да, чынын айтып коюш керек да. Эми азыр Сирияда операция бүткөндө, могу ИГИЛ дегенди көрүп атасыңар, жана башка экстремисттик группировкалар, ушулар менен кандай буларды жоготконго негизи аябай оор болуп атат да. Ошо жоготмоюнча бул жактан мына теракттар боло берет да. Марат мырза, маегиңизге рахмат айтам. Саясатталуучу Марат Казакбаев менен соңку террордук чабуулдардын айынан кармалып жаткан Борбор Азия мамлекеттеринин жарандары жана алардын аракети башка мекендештерге кандай таасирин берип жатканы туурасында баарлаштык. Ааламдагы орчундуу кабарларды баяндаабызды улантабыз. Эми Сириядагы абалга келсек, АКШнын мамлекеттик катчысы Рекс Тиллерсон 89 кишинин өмүрүн алган Сириядагы химиялык чабуулду токтото алган эмес деп Орусияны сындады. Тиллерсон америкалык CBS телеканалына берген маегинде Орусия өз учурунда Сириядагы химиялык куралдарды жок кылуу жараянын көзөмөлдөө жана аны колдонууга толук тыюу салуунун өз жоопкерчилигине алып кепил болгон эле деди. Ошондуктан Сирияда химиялык куралдын колдонулушу боюнча күнөө Орусияндагы абийиринде деди мамлекеттик катчы. Бирок Орусиянын Идлиб провинциясындагы Хан Шейхун шаарына даярдалган химиялык чабуул тууралуу маалыматы болгон дегенге АКШнын түздөн-түз далили жок деп айтты Тиллерсон. 4 апрелде эртең менен Хан Шейхун шаары бомба чабуулуна кабылган. Сириялык активисттер аскер учактары Сириянын түндүк батышы тараптан учуп келгени, Орусиялык же Сириялык аба күчтөрү болушу мүмкүндүгүн кабарлашкан. Аба чабуулунан кийин эле кишилердин деми кыстыгып баштаган. Күбөлөрдүн айтымында кишилер деми кыстыгып каза таап, көптөрү жерде кыймылсыз жатып калышкан. Айрымдарынын оозунан көбүк чыгып эсин жоготкон. Соңку маалыматтарга караганда газга угуп 89 киши наот болду. Алардын 33-ü балдар жана 18-и аялдар. Франция, Британия жана АКШ газ чабуулуна Дамаскты күнөөлүү деп эсептөөдө. Санкт-Петербургдагы болгон окуядан кийин шектөө катары бааланган Акбаржон Жалиловдун ысымы Кыргызстанга байланыштырылганы маалым. Албетте Кыргызстандын аты мындай кандуу окуяда аталып жатканы өкүнүчтүү. Ошентсе да мындай учурларда Кыргызстандын атын жакшы жагынан даңазалагандар тууралуу да эстеп көрөлү деп чечтик. Эмесе төмөндөгү маалыматта авамга белгилүү болгон таланттуу инсандардын саналуусу гана, ал эми Кыргызстандын атын чыгарып желегин желбиреткен жарандардын ысымдарын атап отурсак жүздөп саналат. Чыңгыз Айтматов Талас облусунун Шекер айылында төрөлгөн, Кыргызстанда эле эмес дүйнө жүзүнө таанымал жазуучу. Айтматовдун чыгармачылыктары ааламдын 176 тилине которулуп, 128-inde басылып чыгарылган. Жазуучунун ысымы Астанадан баштап Казань, Анкара, Баку жана башка дагы Бишкектин көчөлөрүнө ыйгарылган. Салижан Шарипов атактуу космонавт, Ош облусундан чыккан, Кыргызстан жана Орусиянын баатыры наамына ээ. Космоско 2 жолу учуп келген.
Анда соң Гагарин атындагы космонавттар даярдоо борборунун командиринин орун басары болуп дайындалган. Тажикстан, Орусия, Кыргызстан, анан дагы Өзбекстанда атайын сыйлыктар менен сыйланган. Бүбүсара Бейшеналиева советтик балет чебери Чүй облусунун Воронцовка айылында төрөлгөн. 39-жылы Москванын атактуу чоң театрына алгачкы жолу сахнага чыккан айым. Ал эми 41-жылы болсо Кыргызстандын опера жана балет театрында солист болгон. Советтер Союзунда 2 ирет депутат болгон. Светлана Назаренко Орусияда Кыргызстандын Ырчы Фрунзе шаарында төрөлгөн. Бишкектин эл аралык код номерине окшошкон Город 312 аттуу эстрадалык топтун башкы солисти. Орусияда Ночной дозор аттуу кинотасмага саундтректи жаздыргандан кийин популярдуу болгон десек болот. Кыргызстандын эмгек сиңирген артисти Бишкекте эмес, башка чет мамлекеттерде дагы Кыргызстанды даңазалап келет. Элдияр Гененсаров эл аралык шайырлар жана тапкычтар жогорку лигасынын чемпиону. Азия Микс командасы менен чогуу сахнага чыгып, КМШ жана башка өлкөлөрдө күйөрмандарды топтоого ээ болду. КВН для всех аттуу интернет баракчасынын версиясы боюнча Гененсаров былтыр шайырлар жана тапкычтардын эң мыкты оюнчусу деп табылды. Кайрат Примбердиев Кыргызстандык Ырчы Ош облусунда төрөлгөн 2015-16 жылдары Орусиялык главная сцена жана Голос аттуу проекттеринде катышкан. Бир нече чыгарылыштан кийин Кайраттын талантын кыргызстандыктар эле эмес, орусиялык жарандардагы эң жогорку баалашкан. Орзубек Назаров Чүй облусунун Кант шаарында төрөлгөн. Советтик жана кыргызстандык мушкер. Бир нече жолу дүйнө чемпиону наамын утуп алган. Жана Советтер Союзу, Жапония, Европа, Азия жана башка мамлекеттердин дагы жеңүүчүсү. Талантбек Дүйшүбаев гандбол боюнча оюнчу жана кийинчерээк машыктыруучу Фрунзе шаарында төрөлгөн. Эл аралык гандбол федерациясынын версиясы боюнча 20-чы кылымдын дүйнөдөгү эң мыкты оюнчусунун тизмесинде 2-нчи орунда турат. Советтер Союзу, КМШ, Орусия жана Испания курама командаларында ойногон. Дулантабыз, сиз биле элек дагы бул кабарлар калды. Жарандык активисттер курултайдын курамына кирген адамдарга саясатчыларды жана бейөкмөт уюмдардын өкүлдөрүн кошпоонун сунушташат. Бул арада президент өлкөнүн коопсуздугун талкуулады. Ал эми бул жумада Европада футбол боюнча Чемпиондор лигасынын 4-1 финалдын оюндары өтөт. 4 матч 2 күнгө созулат. Алгач эртең Германияда вице-чемпион Дортмунд командасы франциялык Монакону кабыл алат. Дагы кандай оюндар күтүлүп жатат бир нече мүнөттөн кийин. Эл менен бийликтин тыгыз иштөөсүнө болгон максатта элдик курултайлардын ордуна коом жана мамлекеттик комиссияны чогултса болот. Демилгени коомдук активисттер сунуштап, мындай кадам паракорчулукту жоюуга жол берет, анткени анын курамына депутаттар, өкмөттүк эмес уюмдардын жана партия өкүлдөрү кире албайт. Жарандык активисттердин билдиргенине караганда, биздин республика толук кандуу курултай өткөрүүгө азырынча эрте, анткени нормативдик база жана жарандык коом өзү даяр эмес. Эске сала кетели, 3-апрелде Кыргызстандын туруктуу өнүгүү кеңешинин отурумунда Алмазбек Атамбаев конституциядагы бир эстетип, ал элдик курултайды уюштурууга жол берерин айткан. Президенттин айтуусу боюнча, мындай көрүнүш аймактагы элдин жергиликтүү бийликтин алдында толугу менен өзүнүн сунуштарын көтөрүп, кызыкчылыктарын коргой алмак. Буга кошумчалап Атамбаев ошол элдик курултайдын бардык чечимдерин парламент жана өкмөт ишке ашыруусунун зарылдыгын белгилеген. Сунушталып жаткан курултайды азыр чакырган эмнеге эрте жана анын курамына келечекте коомдун кайсы тармагынын өкүлдөрү кириши мүмкүн. Ушул тууралуу кененирээк маалымат алалы деп биз студиябызга коомдук активист Болотбек Батиловду чакырганбыз. Болотбек мырза, саламатсызбы? Саламатчылык. Дегенде эле сизден сунуштар боюнча сүйлөшөлүк. Курултайдын ордуна комиссия түзүүнүн кандай зарылчылыгы бар? Зарылчылыгы биринчиден дүйнөдө болуп аткан окуялар Кыргызстанда тийбей талакас тийилип жатат да. Күн сайын эле территория менен болсо дагы интернет аркылуу, жаңылыктар аркылуу, кишинин алакасы аркылуу келип атат да. Мигл болсун, синикит тесерби, же болбосо башка бизге жат идеологиялар да. Ошого диалогго каршы туруш үчүн эл өзү деген өз жолун өзү мынап билгенде методдорун чыгарып чыгыш керек да. Чыгарып жатат да. 20 жыл кандай өзү жашап келсе, ошо методдорду чыгарып келеткан болчу. Курултайдын эмне үчүн азыркы моментте даяр эместигинде биз деген эл бөлүнүп калган. Аябай бөлүнүп калган. Партиялар болуп, диний исламилер болуп, бири теңиз, бири исламист болуп бөлүнүп калган. Анан кийин аны бириктириш биринчиден аябай оор. Экинчиси деген бул бейөкмөт өкмөт уюмдар
дыш жагынан каржыланган эмелер медиа аркылуу коомду дагы эле бөлүп жатат да. Эми өзүңөр көрүп атасыңар биздин президентти кандай ашып жатат. Ошол жагдан да карасаңар, тиягында ашып аткандар да немеден интернеттен. Бул деген коомчулукты аябай бөлүп атат да, дүлүктүрүпчү. Анан бул дүлүктүргөн нерсе кийин туура эмес жолго алып кетиши мүмкүн. Курултайдын бул биринчиси ошо бөлүнүп калган, экинчиси деген мамлекеттин институттары дагы бири-бирине карамаштуу калган, бири-бирине дублировать этип. Экинчиси деген ошондой эле нормативный база бузулуп калган болчу да. Нормативный базаны алып келиш үчүн ошо биринчи эле апрель Конституцияда мындай жазылган болчу. Курултайдын чечими сунуш катары эле берилет. Аны аткарууга эмес, сунуш катары эле. Анан жылына 2 жолу чогулат. Силер көрүп атасыңар, бизде деген кандай болуп атат, өзгөрүүлөр, ошо өзгөрүүлөрдөн биз не то что 2 жолу эмес, секунда сайын биз ошого жооп берип турушубуз керек да. Азыркы кезде мына Кудайга шүгүр азыр IT технологиялары өнүктү. Facebook болсун, социалдык теттер, YouTube, ошо аркылуу деген азыр элде биригип атат да. Жанакы народное слушание, же болбосо коомдук угуулар деген азыр деген ошо интернетке кирип кеткен да. Бири-бирине жанакындай жазып отуруп, посттор жазып отуруп, мынакындай эменин орчундуу вопросторду, орчундуу суроолорду көтөрүп чыгып атат да. Анан кийин ошону сунуштап атышат да. Кээ бир маселелер Кудайга шүгүр чечилип атат. Билесиңер, биздин президент айткан болчу, кээ бир маселелерди мен ошолордон карап чыгам деп, мага келбеген эмелерди мен ошондон карап коём депчи. Бу дагы ошо жанагы келгенде коомдук лоббирование да. Ошонун негизинде жанакындай коомдук мамлекеттик комиссия түзүш керек да. Мамлекеттин менен коомдун ортосунда бир тыгызмалаа болуш керек да. Бат-баттан информация келип, информация алмаштырыш керек. Ошондой эле чечимдер баттан кабыл алынып туруш керек да. Вот бул бир, экинчиси деген бири-бирин тазалоо. Коомдун ичинде дагы туура эмес идеологияда жараланган адамдар бар тиги. Анан ошондой эле мамлекет структураларында да коррупцияланган чиновниктер болсун да бар да. Ошон үчүн бири-бирин тазалай турган бул элек да мына келгендечи. Анан кийин бара-бара коом дагы өзгөргөндө, мамлекетте чиновниктер дагы ошого көнгөндөн кийин, нормативный база даяр болгондон кийин бул курултай иштей баштайт. Бирок да бир но деген нерсе бар, орусчасы. Жарандын шайлануу жана шайлоо укугун калыбына келтирмейинче болбойт. Биз партиялык система каршы эмеспиз. Боло берсин, иштебесин, бирок ошону менен чогуу анда мандаты, же болбосо бир мандаттуу ар бир региондон профессионал эр-жигит балдар келиш керек, кыздар келиш керек да парламентке. Сиздер укук коргоочулар же депутаттар дегиле саясатчылар курамга кирбесин деп жатсаңыздар, анда кимдер кириши керек? Ошо курам жөн тууралуу айтып берсеңиз. Ар бир регион, ар бир мындап келгенде региондон өзлөрү деген бышырып келет. Кимиси кандай кайсы лидер болот, өзлөрү бышырып келүүлөр негде орто келе баштайт да. Facebooktан болсо, телефон болсун, же болбосо ошондой жыйындар болсун, кезип турасыз. Азыркы кезде деген бир митингди же болбосо бир жерде чогулуп да кереги жок. Технология менен Skype же болбосо ошол эле жана Facebook аркылуу деген кайсы жерден биз кезиге турган точкалардан кезигип туруп сүйлөшө алсак болот. Потому что деген ар бир региондун өзү чыгарган чечими өзүнө эле тиешелүү болот. Эми үчүн дегенде Ошто чыгарган чечим бишек иштебейт. Кандайдыр бир билими болуш керекпи? Билим болуш керек, бирок тажрыйба. Эми үчүн эң биринчи тажрыйба. Баягы бир суроолор болду. Эми үчүн дегенде мамлекетке билими жок адам, диплому жок адамдар келип атат. Билесиз, тарыхта деген диплому жактар толтура келген. Бул жактан тажрыйба керек, профессионал. Нацияда эмес, регионалдыда эмес, гендеринде да эмес, жашында да эмес, улутунда да эмес, именно профессионализм, кесипкөйлүгүнө. Бул кандай чечим чыгарылат? Ошонун үстүнө биз эме алыш керек да, басым кылышыбыз керек. Сиздер азыр эмне үчүн курултай туурасында сүйлөп баштадыңыздар ушул учурда? Эмне үчүн дегенде бул жанакы коомдук мамлекеттик комиссия бара-бара ал деген курултайга башат. Курултай бышып отуруп, ал парламентке барат да. Же ошондон өсүп чыккан лидерлер болобу өтө баштайт да. Же болбосо өзүнүн формасына өтүп барат да. Бул бир, экинчиси деген мамлекетти сактап калыш үчүн бул формасы биз деген азыр эгер машина деген бул мамлекеттик машина деген кечиштет аябайчы.
А ел болсо батыраак иштетет да. 2005-тин, 2010-дун жана 2010-дун июнунда эл эле сактап калган мамлекетти. Эл партия эмес, лидерлер эмес, МПОлор эмес, укук коргоочулар эмес, тем более теги улуттаралык уюмдар эмес. Кыргыз эли гана жана Кыргызстанда жашаган элдер. Мына. Маегиңизге рахмат айтам. Жарандык активист Болотбек Батилов менен курултай темасын талкууладык. Рахмат маегиңизге. Жергиликтүү кабарларды улантабыз. Президент Алмазбек Атамбаев өлкөнүн коопсуздук кеңешинин төрагасы Темир Жумакадыровду кабыл алды. Жолугушуунун жүрүшүндө мамлекет башчысына улуттук коопсуздуктун абалы жана коопсуздукту чындоо боюнча аткарыла турган чаралар жөнүндө маалымат берилди. Темир Жумакадыров ошондой эле президентке ШКУ мамлекеттеринин коопсуздук кеңеш катчыларын 12-чи жолугушуусунда катышканын жана ал жолугушуунун жыйынтыгы тууралуу айтып берди. Анын ичинде Кыргызстандын аймактык коопсуздук багытындагы негизги өнөктөш мамлекеттердин делегация башчылары менен болгон эки тараптуу сүйлөшүүлөр тууралуу да маалымат берди. Анын айтымында ал жолугушууларда террорчулукка жана диний экстремизмге каршы ар тараптуу кызматташууга зор маани берилген. Президент Алмазбек Атамбаев улуттук коопсуздук чындоо боюнча бардык комплекстерди жигердештирүүнү, ошондой эле чет өлкөлүк өнөктөштөр менен бирге жаңы коркунучтарга каршы туруу тапшырмаларын натыйжалуу аткарууну белгиледи. Эми чыгарылышыбыздын аягында спорт жаңылыктарынан бул жумада Европада футбол боюнча Чемпиондар лигасынын 4-1 финалынын оюндары өтөт. 4 матч 2 күнгө созулат. Алгач эртең Германия вице-чемпион Дортмунд командасы франциялык Монаконы кабыл алса, Туринде Италиянын чемпиону Ювентус Испаниялык Барселона менен беттешет. Бул оюн дүйнөдөгү футбол күйөрмандарын айрыкча көңүлүн буруусуна күтүлөт. 12 апрелде Испаниянын дагы бир клубу Атлетико Мадрид Англиянын сюрприз атына татыган Лестер менен кездешет. Ошол эле убакта Мюнхенде Бавария Реал менен күч сынашат. Жооптук беттешүүлөр 18 жана 19 апрелге белгиленген. Бул күндүн башкы окуяларын камтыган 11 каналынын жаңылыктарын чыгарылышы болду. Кечиңиздер куунак өтсүн, дүйнөдө жана Кыргызстандын өзүндө жакшы гана кабарлар болуп турсун деген тилек менен коштошом. Саламатта калыңыздар.